Өлкөдө болгон орчундуу окуялар менен тааныштырып, кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Алгач окуялардан кыскача түрмөк. Жугуш тилде таким мер жана жогорку кеңештин кызматкерине жетти. Абал корчуп, оору чыңалып жатат. Абылгазиевди узатууда өкмөттүн мүчөлөрү массалык түрдө бет капсыз сүрөткө түшкөн үчүн президент айыпка жыкты. Кайсыл жерде жүдө күтсө зайыпты. Ошол элден уулдар айыпты. Аялдардын кордогон күчөдү. Бүгүн зомбулуктан бир аял ажал тапты. Парламенттик шайлоого 7% көрсөткүч менен аттанышат. Коронавирус жогорку кеңешке жетти. Ал эле эмес, шаар мэри район акими дагы ковид илдетине чалдыгышты. Жалабат шаардык мэриясы карантинге алынды. Бүгүн илдет жуктурган эң жогорку көрсөткүч катталды. 132 адамга жетти. Вирусту кайдан илештирип алганы белгисиз болгон фактылар да күн санап өсүп барат. Жогорку кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси Ибрагим Нуракун уулу вирус жуктуруп алганын жарыялады. Мындан улам бир катар депутаттар дагы тест тапшырышкан. Ошол болсун Арабан районунун акими жана Жалал-Абад шаарынын мэри Муратал Атагаевтен дагы COVID-19 аныкталган. Мэрия карантинге алынып, башка кызматкерлери ПЦР анализ тапшырышты. Ал эми Арабан районунун акими менен байланышта болгон жарандардан да анализ алынды. Ушул тургундарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, коомдук жайларда, базарларда, бардык жайларда ушул өзү иш үстүндө болгон жана ошондой эле обсервациялардан дагы кабар алып, ошол кабинетте отурбастан да ар дайым ошол сыртта элдер менен тыгыз байланышта болгон да. Ошонун айынан дагы ушинтип ооруга чалдыккан болушу мүмкүн. Белле кетсек, аталган жетекчилердин вирусту кайдан жуктурганы белгисиз болууда. Алардын баары үйдө дарыланып жатышат. Кыргызстанда апта башында коронавирусту дарылоонун алгоритми алмашкан. Эми оорунун белгиси жоктор тыкыр көзөмөл менен үйүндө дарыланат. Жаңы алгоритмге ылайык учурда вирус жуктурган 252 бейтап үйүндө дарыланып жатат. 2780 учуру катталып отурат. Анын ичинде Жалал-Абад областында 206, Ош областында 286 жана Ош шаарында 307 учур, Чүй областында 307 учур болуп атат. Бишкек шаарында 916 болду. Баткен областында 40, Нарын областында 429, Ысык Көл областында 33 жана Талас областында 25 учуру болду. Сутка ичинде 132 адамдан COVID-19 аныкталып, жогорку көрсөткүчтөрдүн бири катталды. Алардын ичинен 59 кайдан жуктурганы белгисиз. Ошондой эле 24 дарыгерлер. Аймактар боюнча эң көп Бишкек шаарында, Чүй облусунда жана Ош облусунда катталууда. Тилекке каршы дагы бир адам каза таап, оорудан көз жумгандардын саны 32 жетти. Ал эми айыгып чыккандар 28 киши, жаңадан жуктуруп алгандардын саны 4 эсе көптүк кылат. Ош шаарында дене табы жогорулаган жарандар өз ыктыяры менен ооруканага кайрылып жатышат. Алардан алынган ПЦР анализден жыйынтыгынан коронавирус аныкталууда. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин Ош шаарындагы координатору Кыялбек Ташполотов билдирди. Ысык Көлдө болсо 47 жаран үй карантин шарттарын бузган. Алардын 13 обсервацияга жаткырылды. Калгандарына укук коргоо органдары тарабынан айыппул салынды. 13 жараныбызды обсервацияга алганга мажбур болдук. Ал эми калгандарына ушул мыйзамдарда каралган нормаларга ылайык биздин укук коргоо органдары аларга штрафтык өзүн салгандыгын айта алабыз. Бүгүнкү күндө жалпы обсервациядагы жаткан адамдардын саны облус боюнча 126 адам, анын ичинен 61 бул биздин медицина кызматкерлерибиз болуп эсептелет. 19 июнга карата Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 2789 учур, обсервацияда жаткандар 1336 адам, ооругандар менен жакын байланышта болгондор 11609 жаран. Бүгүн Кыргызстанга Якутиядан 170, Индиядан 10, Египеттен 47 мекендештер алынып келинди. Арасында кош бойлуулар, жаш балдар жана студенттер бар. Шарт боюнча баары обсервацияга жаткырылды. Айжамал Жобай кызы, Роза Ахматжан кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Коомдук автоунаа илдетти жуктурууда кооптуу жайга айланганын мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков коопсуздук кеңешинин жыйынында айтты.
талаптарды аткарбай жаткан транспорт ишканаларына карата тийиштүү чаралар көрүлүшү керек. Ресторан, кафелерге уруксат берилген, бирок алар коюлган талаптарды так аткарууга милдеттүү. Мамлекет башчысы жарандар илдеттин алдын алууга жана дарыгерлердин айтканын аткарууга милдеттүү экенин кошумчалап, коомдук жайларда беткап кийип оорунун белгилери байкалганда обочолонуу талаптарын сактоого чакырды. Президент Жээнбеков чет элден келип 14 күнгө карантинге обсервацияга алынгандарды да катуу көзөмөлдөөнү талап кылды. Өлкө башчы мындан сырткары 2 күн мурда өкмөт үйүнүн алдында беткапсыз сүрөткө түшкөн өкмөт мүчөлөрүнүн айыппул төлөшүн да эскертти. 17 июнда Абылгазиев кызматын өткөрүп берди. Анын чогуу иштешкен кесиптештери узатып, соңунда өкмөт үйүнүн алдында жалпы сүрөткө түшүшкөн. Сүрөткө болжол менен 100'ден ашык киши эч кандай бет кабуу жок эле тартылган. Ал социалдык тармактарда кайчы пикир, нааразычылыктарды жараткан. Бул боюнча өкмөттүн маалымат катчысы Чыңгыз Эсенгул уулу Абылгазиевди узатууда өкмөттөгүлөрдүн түшкөн сүрөтүнө түшүндүрмө берип, кечирим сураган. Ош шаарында санитардык талаптарды сактабаган дүкөндөр, соода түйүндөрү, кафе, ресторандар 15 күнгө жабылып, айыппул салынат. Бул боюнча Ош шаардык мэриясы тармактык мамлекеттик органдарга объекттерди текшерүүнү күчөтүү керектигин тапшырган. Учурда күн сайын текшерүү жүрүп, коомдук жайлар катуу көзөмөлдөнүүдө. Азыр күнгө бир штраф салабыз. Алар көзөмөлгө албаган үчүн жооп берет азыр. Санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткарбаган коомдук жай ишканалар 15 күнгө ишин токтотот. Андыктан Ош шаарындагы базарлар тамактануучу коомдук жайларды көзөмөлгө алуу күчөтүлдү. Текшерүүчүлөр элди сөзсүз түрдө беткап менен жүрүүгө аралыкты сактоого чакырууда. Баш ийбегендерге атайын чара көрүлөт. Эгер ушундай кырдаал күчөп кете турган болсо эч ким капа болбош керек. Себеби дегенде бир адам же үч адам же бир 10 адамдын кызыкчылыгы үчүн эме кылбайбыз биз. Анда базарларды ушундай жабышка туура келип атат. Себеби дегенде бул буга чейин дагы мына мамлекеттик ишканалардан дагы бул оору менен шектелген кызматкерлер чыгып бүгүнкү күндө бул илдетти жугузуп алды да. Текшерүү ХБК микрорайонунда уланды. Андагы темир, унаанын тетиктерин саткан базарда сатуучулар антисептикалык каражаттын ордуна суу куюп алышкан. Сатуучу антисептик 300 сом турарын айтып, колдо эле жасап алгандыгын билдирди. Ким үйрөттү муну да суу куюп алса? Уят эмес бе балдар, эй? Бет торбу бетиңер, эй? Карантин бүткөндөн кийин көпчүлүк кызмат көрсөтүүчү ишканалар ишин жандандырышкан, аларга санитардык эрежелерди сакташы керек экендиги бир нече жолу эскертилген. Ошого карабай талаптарды көзгө илбей иштеп жаткандар арбын. Буга чейин эскертүү берилип, айыппул салынганы менен акчасын төлөп, кайра эле талаптарды сактабай иштеп келишүүдө. Бүгүн рейдде биз көрүп келдик бардык жерде. Аткарганы дагы бар, аткарбаганы дагы бар. Аткарбагандар боюнча биз бардыгын өзүбүздүн келгилеп алдык. Алар боюнча биз иш чара жүргүзөбүз. Жолдо келатып азыр биз айттык. 2-3 ашканада ошондой аткарылган жерлер бар экен. Бүгүн кечинде барып атайын кагаз беребиз. Санитардык көрсөтмө ошол ишин токтотушун үчүн. Ал эми кече Тешикташ, Шейиттөбө базарларын текшерүүгө вице-мер Нурбек Кадыров баштаган СЭСтин кызматкерлери, укук коргоо органдары келишкен. Анда жашылча, кийим кече саткан базарда өздүк коргонуучу каражаттары жок соодагерлерге эскертүүлөр берилген болчу. Алуучуларыбыз дагы маска бет кабуу жок жүрүшөт, кол кабуу жок жүрүшөт, аралыкты сакташпайт. Ошондой эле сатуучулар да мыйзамсыз тротуарларга орундарды коюп алышкан. Бул боюнча тиешелүү кызматтардын баарына катуу чаралар көрүлөт. Ал эми бир нече жолу эскертүү берилгенине карабастан тартипти бузган базар ээлерине өзгөчө кырдаалдар комиссиясы бар бизде Ош шаар мэриясынын алдында. Ошол комиссияга коюлуп, бир айга же 10 күнгө мөөнөткө жабуу боюнча маселе коюлат. Эскерте кетчү нерсе, тажы илдети күч алып, Ош шаарында жалпы 307'ге жетти. Бүгүнкү маалымат боюнча 13 учур катталган. Адамдардын кайдан жуктурганы жөнүндө так кесе маалымат жок учурлар көп катталууда. Андыктан ар бир жаран коопсуздугун сактоого аракет кылышы зарыл. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош шаары. Кытайда 18 июнда дагы 32 адамдан коронавирус табылды. Бул бир күн мурдагыга салыштырмалуу 4 адамга көбүрөөк. Алардын 25'i баш калаа Бээжинге туура келет. Өткөн аптада бул шаардагы тамак аш саткан Синфади базарында илдеттин жаңы очогу пайда болгондон бери Кытайда кеминде 183 кишиден коронавирус чыкты.
Илдеттен кайра жайылуу коркунучу пайда болгондуктан Бээжиндеги бир катар мектептер жабылды. Спорт мелдештери жана көчө көргөзмөлөр сыяктуу иш-чараларга уруксат берүү планы убактылуу токтотулду. Кытайдын ооруларды көзөмөлдөө жана алдын алуу борбору коронавируска чалдыккандардын саны жакын арада азая баштайт деп ишендирүүдө. Кытайдын расмий маалыматына ылайык, декабрь айында коронавирус эпидемиясы башталгандан бери өлкөдө 85 миңден адам COVID-19 илдетине чалдыккан. Алардын 4600'ден ашууну көз жумган. Казакстанда акыркы бир сутка ичинде COVID-19 илдетинен 8 адам кайтыш болду. Өпкөнү сезгенткен коронавирусту жугузуп алгандардын саны дагы 1252 кишиге көбөйдү. Бул өлкөдө март айында эпидемия башталгандан берки эң чоң көрсөткүч. Саламаттык сактоо министрлиги билдиргендей, вирус жаңыдан табылган адамдардын 778'инде оорунун белгилери жок. Казак бийлиги вирусту жугузуп алгандардын санын 16351 деп көрсөтүүдө. Бирок бул тизмеге илдеттин белгилери жок адамдар кирген эмес. Алардын баарын кошкондо вируска кабылгандардын жалпы саны 23960'ты түзөт. Расмий статистикага ылайык, өлкөдө COVID-19 илдетинен жалпы 105 киши каза тапты. Бирок 18 июнда Казакстандын саламаттык сактоо министринин орун басары Лаззат Актаев бул тизмеге кирбеген дагы 54 өлүм катталганын, ал бейтаптарда коронавирус табылганы менен башка өнөкөт оорулар болгонун айтты. 18 июнда мурдагы президент Нурсултан Назарбаев да илдетке чалдыкканы кабарланган. Анын алдында Казакстандын саламаттык сактоо министри Элжан Биртановдон коронавирус табылып, мындан улам казак премьер-министри Аскар Мамин баштаган бир нече өкмөт өкүлү карантинге чыккан. Сузак районунда күйөөсү мойнуна дөңгөлө келип сабаган аял боюнча иш тергелип соттук кароосуна жиберилди. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы билдирген. Учурда социалдык тармактарда башка дагы кыйноого кабылган аял затынын видеолору желдей тарады. Мындан улам жарандык коомдо үй-бүлөлүк зордук зомбулукту токтотуу боюнча ар кандай пикирлер айтылууда. Кененирээк кийинки материалда. Аталган видео учурда соц тармактарда желдей тарады. Сузак районунда аялдын мойнуна таш салынган дөңгөлө келип, башынан ылдый чакалап суу куюп, жаака чапкылап жаткан адамдын видеосу коомчулукту катуу сестентип, аялдарга болгон зомбулуктун күч экенин эскерткендей болду. Мойнуна дөңгөлөк илинген жүк кыргыз коомчулугундагы аял затынын көбүндө бар экени байма-бай айтылып, ал тургай парламентте да эл өкүлдөрү көтөргөн негизги маселелерден болду. Январдын башында төртөөнү муздап салганы ошентип сабап аяны өлтүргөн убакыттар болот. Буну токтотуш керек да. И во-первых, во-вторых, нике боюнча мыйзамда күчөтүп 5 жылга чейин кесилет дегенден кийин токтоводо беле. Бул жерден деле кеп отургузганда эмес, кеп токтоткондо. Ошол мыйзам кирсе токтойт. 18 июндагы Жогорку Кеңештин жыйынында депутаттар үй-бүлө жөнүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртү киргизүү жөнүндөгү долбоорду биринчи окууда карады. Анда эл өкүлдөрүнүн айрымдары үй-бүлөдөгү зордук зомбулукту мыйзам менен ооздуктоого болбой турганын айтышып, өкмөткө бир нече сунуштарды беришти. Сиздер кандайдыр бир комплекстүү иш-чараларды кабыл алыңыздар, ушул боюнча коомдук институттарды тартышыбыз керек. Бир эле мыйзам менен ооздукталышы мүмкүн эмес менимче. Анан бул жерден жергиликтүү бийлик органдарына дагы бир кайсы бир деңгээлде милдеттемелерди коюшубуз керек. Мен бул жагынан өкмөттүн позициясын күтөт элек да. Рахмат. Ал эми бул Бишкек шаарындагы ашканалардын биринде сүйүктүүсүн кызганып, мойнуна жана далысына бир нече жолу сайып жаткан мас кишинин видеосу ого бетер коомчулукту дүрбөлөңгө салууда. Маалыматтарга караганда 2 күн мурун болжол менен саат 19:50 Ден Сяопин көчөсүндө 36 жаштагы киши мас абалында кызганыштан улам аялын бычак менен барымтага алган. Аялды куткарууга аракет кылгандарга бычак шилтеп, эч кимди жолотпой койгон. Травматология жана ортопедия илим изилдөө борбору күйөөсү тарабынан барымтага алынып, бычакталган аял каза болгонун маалымдады. Жабырлануучу аял алган жаракатынан улам кече саат 21:10 каза болгон. Ал эми ички иштер министринин берген маалыматында аялды барымтага алган 36 жаштагы киши мас абалында болгон. Ал кызганыштан улам аялын бычак менен барымтага алган. Учурда териштирүү иштери уланып жатат. Эксперттердин айтымында учурда үй-бүлөлүк зордук зомбулукка кабылгандардын 95% аялдар түзөт жана алар бир нече себептер бар. Анан бул эми биздин коомдо болуп аткан адамзаттардын ортосундагы мамилеси да, биринчи да, ошол аялдарга, балдарга
Анан кийин жоопкерсиз закондор иштебейт. Закондор алынса деле мындай анан азыр жана үйлөрдөгү зордук зомбулук былтыр жаңы жана кодекстер кабыл алганда муну жорук кылып койду дагы. Эми аябай бир тиги үсө чаап өлтүргөнгө чейин барып жанагындай болгондо ызычуу болуп жатып калабыз. Эске салсак, буга чейин Чүй облусунун Токмок шаарында жолдошу жарандык никеде жашаган аялын үй бүлөлүк бюджеттен 1000 сом коротуп койгону үчүн сабаган. Натыйжада аял жаракатынан улам көз жумган. Сот шектүүгө өкүм чыгарды. Бул тууралуу соттун өкүмүндө айтылды. Үй бүлөлүк зордук зомбулук аял затына болгон мындай одоно мамиле буга чейин деле болуп келген. Эгерде башка өлкөлөрдү башка жерде учуруучу болуп уруп эметип атса, сразу тиги эме милицияга, полицияга заявлять этип туруп ушундай укугу бар экен да. А бизде андай эмес да. Ошол менталитет эми аялдын орду. Ошо калыптанып калган. Она психологически уже, она инвалид, но она еще и психологически уже оорукчан аял кылып салыптыр. Ал эмнеден коркуп атат? Ал күйөөсүн, күйөөм жакшы деп айткан кебитүү эмнеде? Ал деген жазасын алса, ошол күйөөсүн туугандары менин түйүмө жетет деп коркуп атат. Ал арада интернетте үй бүлөлүк зомбулукка каршы акция башталды. Социалдык тармактарда белгилүү адамдар үй бүлөдөгү зомбулукка каршы жана аялдардын укугун коргоо боюнча онлайн акция өткөрүп социалдык тармактар аркылуу жайылууда. Бабалар берген мурасты бар бекер айтар жалган деп, камман азатам барында каны кейене ким болгон, ай көлгө кубат дем берген, айымдан чыккан пир болгон, Алымбек датка жактырган, Курманжан датка даанышман. Ар бир адам, ар бир эркек жоопкерчиликтүү атуул болууга балдарымды үндөймүн. Это ненормально. Нет домашнему насилию. İçki İşler Ministerliğinin malumatı boyunca 2019 yılı ölküde üy bülödögü zombuluka baylanıştuu 5000'den aşuun fakt katталgan. 580 iş sotko çeyinki териштирүүгө алынган. Ажигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-nji канал, Бишкек. Парламенттик шайлоо мурункудай 7% босого менен өткөрүлмөй болду. Аны менен катар шайлоону башка мөөнөткө жылдыруу да айрым депутаттар тарабынан айтылды. Парламенттик шайлоо өз убагында өтүшү керек дегендер да арбын болуп, коомчулукта эки ача пикир жаралууда. Кененирээк кийинки сюжетте. Парламенттик шайлоонун босогосу 9% же 7% болуш керек деген депутаттардын талашуусуна акыры чегит коюлду. Эми шайлоо 7% босого менен өткөрүлмөй болду. Парламенттик шайлоо канчалык деңгээлде таза өтөт деген ой азыртадан талапкерлердин тынчын алууда. Административдик ресурсту колдонуу, шайлоого криминалды колдонуу жана караларды, ошолорду ишкерлерди коркутуу, мамлекеттик кызматкерлерди зордук зомбулук менен иштетүү. Оппоненттерди камоо сыяктуу нерселер болбош керек. Мына бул жерде бардык күч органдарынын жетекчилери турат. Сиздер мына эң элдин тагдырын чече турган шайлоону силер өткөрөсүңөр. Ушул күч органдары менен калышып туруп бериңиздер. Жаңы өкмөт башчы парламенттик шайлоону таза өткөрүүгө убада берип, депутаттарды камсана болууга чакырып өтү. Шайлоо боюнча акыркы мезгилдердеги шайлоолорду билесиздер да, бир топ башка мамлекеттерге караштуу бизде ачык айкындык мындай жаралып жакшы өтүп келеткандыгын баарыбыз билебиз. Бул жолу да биз ошондой эле ачык айкын адилеттүү шайлоону уюштуруп бергенге өкмөттүн өзүнүн функциясына ылайыктуу биз ишти жүргүзөбүз. Серепчилер буга чейинки шайлоолордун айынан Кыргызстанда ар кандай толкундоолор жүз берген. Ошол себептен таза шайлоону өткөрүүгө бийлик алгачкылардан болуп өздөрү кызыктар болуш керек дешет. Анткени буга чейин өткөрүлгөн шайлоолор түрдүү мыйзамсыз иш аракеттер менен коштолуп жүргөнү далил болууда. Кийлигишпеш керек, бирок андай болоруна көзүм жетпейт. Бары кийлигишкенге мажбур болот. Азыр деле бийлик ийгишүү аракеттери бар экенин жашырып болбойт, анткени мынакей биз көп эле угуп атабыз азыркы иш аракеттеринен. Ошол себептен 2005-жылкы мисалы окуяны карасак, ошол бийликтин түзмөсүз кийлигишүүсүнөн жанагы биздин башаламандыктар башталып, ошону жанагы биринчи төңкөрүштү ошондон көргөнбүз. 2010-жылкы болсо эми башка себептер менен болгон. Ошол себептер, ошол жагдайларды алып келбеш үчүн менимче азыр бийлик колдон келишинче киргизбеш керек. Административный ресурс бул. Муну тыя албайсың.
Bula ошол бийликтин өзүнүн уятында болот. Мисалы үчүн Боронов баланчага добуш бергиле деп айтпаган менен намек айтып коёт. Башка нерселер болот. Анан эми бул экинчи моменти бар. Азыркы бийликте отургандардын баардыгы каалайсызбы, каалабайсызбы ошол бийлик ыктаган партияга добуш берет. Себеби дегенде ар бир чиновник кызыктар өзүнүн кызматында калганга анын үй бүлөсү да ошого кызыктар ушул ситуацияны сактап калыш үчүн. Буга чейин коронавирус илдетинен улам жергиликтүү кеңештерге шайлоо башка мөөнөткө жылдырылган. Эми учурдагы кырдаалдан улам жогорку кеңешке шайлоону да жылдырып туруу керек деген пикирлер бар. Шайлоону токтотобузбу же электронный голосование кылабызбы? Кандай кылабыз? Ошо боюнча дагы Центр избирком өзүнүн отурумунда чечим кабыл алсын. Бул чатак нерсе. Депутат шайлайбыз деп Кыргызстандын марын кырып албайлы. Шайлоого карата ар кандай бүдөмүк ойлор жаралганы менен борбордук шайлоо комиссиясы мөөнөтүн белгилөө боюнча чечим эми караларын билдирди. Бул чечим каралып отурган биздин орган эмес, анан менин жеке оюм боюнча дагы азыр бир этте го бирдеме деп айтыш. Штаб менен азыркы ситуацияны баалап туруп айтса керек. Жогорку кеңеште парламенттик шайлоо менен жергиликтүү кеңешке шайлоону биргеликте өткөрүү сунушу айтылды. Ошондой эле шайлоо процессин коронавирус илдетине байланыштуу жарандардын коопсуздугун эске алуу менен өткөрүү керектиги каралып жатат. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Чүй областынын Мраморная айылындагы 250 гектар бакча солуп калуу коркунучунда турат. Себеби Интерсоюз жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Жылдызхан Өмүрәлиева суу сактагычтагы сууну өзүн билемдик менен агызып жиберген. Айыл тургундарынын айтымында ал 1995 жылы бул суу сактагычты мыйзамсыз менчиктештирип алган. Айыл эли аны кайтарып алуу үчүн 10 жылдан ашуун убакыттан бери соттошуп адилеттик таппай келет. Караш керек. Балык болгону. Бир кезде суу толуп, көлмө болуп турган бул жер кыска мөөнөттүн ичинде кагыраган сазга айланган. Буга себеп жакынкы күндөрү Интерсоюз жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Жылдызхан Өмүрәлиева сууну агызып жиберген. Анын кесепети бүтүндөй бир айыл элине тийип, 250 гектар жерге суга суу жетпей, өсүмдүктөр соолуп калуу коркунучунда турат. Быйылкы жылы 22 майда 2020 жылы өз билгенин кылып хотя бул иштин баары азыр сот каралып, соттун дубанда эмесинде тургандан кийин булар бир эч эме чыгарбай туруш керек эле да. Анысына карабай туруп, бул биздики, бул көл биздин көлүбүз деп туруп, өз алдынча ушундай иш кылып, бунун тосмосун чыгарып, кесип алып, суунун баарын агызып кетип калды. Бул көйгөй кечээ эле келип чыккан жок. Чүй областынын Аларча айыл өкмөтүндөгү Мраморная айылынын тургундары суу сактагычты сактап калабыз деп 11 жылдан бери Интерсоюз жоопкерчилиги чектелген коом менен соттошуп келет. Бул айылдагы бассейн 1995 жылы ошол кездеги акимдин чечими менен мыйзамсыз берилип кеткен. Ошол кезден бери айыл эли суга сууну колдоно албай, малын жай албай келаткандыктан сотко беришкен. Соттун бардык инстанциясынан өтүштү, бирок чечим айыл тургундарынын пайдасына эмес, Интерсоюз коомунун пайдасына чечилип келет. 4 гектар жерим бар. Ушул суу менен суучу сорабыз. Менин тышкары ошол жерде общий где-то 250 гектарга чейин жер бар. Ал биздин айылда. Бул суу менен бизден ылдык айылдарга да өтүп барат. Октябрьский районгочу. Эми бул азыркы мо биз турган жер суу сактагычыбыз да. Астыңкы көл бүттөн эмет. Уруун деп туруш керек да, топ-топ. Эгер асты асайганда биз ушул суу менен көбөйтүп топтоп туруш керек. Эгер топтолбой тий көл ылдыйласа бүттү суу барбайт бизге. 7 гектар жерим бар. 2009 бери мен уккалма ушу эл угуп ушул аял менен соттошконубузга 2011 жыл болду. 11 жылдан бери эле соттошуп келебиз. Биздин элдин үнүн укпай келип атат. Бул аял болсо менин өзүм ченгеним, таянганым көп силер иштике кыла албайсыңар деген сөз менен бизди сотто да ар бир сотто эки жаат болуп айтышып салгылашып келебиз. Анан эми бул жердин эмесин документин бул колунда ал эле кечтиги кыл электе келип мынакей көлүбүздү талкалап солутуп отурат азыр. Ушунча эл мынакей могу жерде элдин баары күйүп отурат. Айыл эли буга чейин маалымат жыйын өткөрүп, нааразылык акцияларына чыгып, өз укуктары үчүн далай күрөшкөн. Бирок ушул күнгө чейин алар күткөндөй жыйынтык чыкпай келет. Айыл тургундарынын пикири боюнча соттор бир тараптуу чечим чыгарышууда. Бирок Интерсоюз жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Жылдызхан Өмүрәлиева мыйзам мен тарапта деп эсептейт.
Вот каждый сот поверишет, ищил данный эти дел, ищил, да? Вот первая инстанция, Асанов, я все документы предоставлю, да? У них нет права собственности, почему я выигрываю? У них полный бирхаразу джок. Ищем до кулеля, карпалам до сатта бирхатым дэнде. А бирхатым это оказалось кусачая, понимаешь? Грамотная оказалась. Я очень долгое время это Минюсте проработала. Жумушум дэштавал, чырып трушалар мэн, он чылдан бер тот тоже вот так. Жылдыз Өмүрәлиева райондук администрациянын токтомун бетине кармап келет, бирок ал жерде акимдин гана колу турат. Ошол кездеги мыйзамдарга ылайык мындай чечимдер айылдык кеңештин депутаттары тарабынан кабыл алынып, токтомдо жергиликтүү эл өкүлдөрүнүн да колу болууга тийиш эле. БСРды менчиктештирүү боюнча эч кандай нормативдик укуктук акт болгон эмес. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Чүй областы. Араван районунун Тепе Коргон айылынын тургундары жергиликтүү кеңештин депутатына алданганын айтып чыгышты. Алар жер алып берүүсү үчүн депутатка 2,5 миң доллардан акча чогултуп беришкен. Бир канча жылдардан бери жерге болгон муктаждыктан ушундай мыйзамсыз ишке барууга мажбур болушканын айтышууда. Ал ортодо акчадан же жерден жок алданып калышкан, бирок экинчи тараптын версиясы такыр башка. Бир сом акча алган эмесмин деп актанууда. Араван районуна караштуу Тепе Коргон айылдык кеңешинин депутаты жер алып берем деп акча алып алдап кетти. Мындай арызы менен аталган айылдын 9 түтүнү кайрылышты. Алардын айтымында Араванда жер алуу үчүн сөзсүз түрдө доллар менен пара берүү керек деген түшүнүк калыптанган. Канча жылдардан бери тамарка жерин ала албай жүргөндөр депутатка ишенип 2,5 миң доллардан каражат чогултуп беришкен. Аны жергиликтүү кеңештин депутаты Мухиддин Ахмедов алганын айтышууда. Идарага нече мәрте түштүк хакимиятка? Акимиятка бир нече жолу келдик, пайда чыкпады. Үйдө экиден келиндерибиз бар, чек керек, үй курушубуз керек. Быйыл дыйканчылыкта жакшы болбоду. Ушундайда акчабызды кайтарып беришсин. Бир жыл өтүп жерден кабар жок, бирок ортомчу болгон жарандын көзү өтүп кетет. Ошол күндөн тарта депутат Ахмедов пара алганын танып, жарандарды таанывай коёт. Буларда тааныш көп экен. Биз колхозчу адамдар экенбиз. Биздин үстүбүздөн басмырлап жатышат. Бизди алдамчылар дейт. Акча берип алдамчы болобузбу? Бизден акча алган адам өлүп кетти. Эми бири-бирине төнкөп жатышат. Арыздансаң ишти жаап коюп жатышат. 3 жылдан бери артынан жүгүрүп жерден жок же акчадан жок калган жарандар Араван райондук милициясына кайрылышкан. Деген менен тергөө иштерине далилдер жетишсиз деген жүйө менен тез эле иш кыскартылат. Айыл башчы менен жергиликтүү кеңештин депутатына дагы далилдүү буюмдар болбогондуктан, далилдей албагандыктан аларга дагы козголгон иш бүгүнкү күндө кыскартылды. Ошондуктан биз буга чейин жарандарга айтканбыз, башка инстанцияларга дагы кайрылса болот. Себеби биз алдамчылык беренеси боюнча кайрылтабыз, алар айтышы боюнча бир коррупция дегендей болот. Андай болсо фин полиция жана башка инстанцияларга кайрылса болот. Аргасы түгөнгөн айылдыктар президентке кайрылуу жасап чындык издешүүдө. Жер участогуна муктаждыктан улам пара берүүгө аргасыз болушкандыгын, эми жок дегенде берген 2,5 миң долларын кайтарып алууга жардам күтүшүүдө. Кредит алып жүрүп бергенмин мен. Менин балдарым 2 чек там жай берилет дегенден кредит алып таап бергенбиз. 2 жылдык кредит болчу. Ортодо бир күбө менен акчаларды бергенбиз. Мындай иштер болуп кетишин билбедик. Ортомчу адам көз өткөндөн кийин эле акчаңарды албадым деп баштады. Сотко бергенден кийин такыр эле тааныбай койду. Ал эми күмөндөлүп жаткан Мухиддин Ахмедов жагдайды шайлоо алдынан атайын уюштурулган деп баалады. Быйыл жергиликтүү кеңешке шайлоо болот. Анын алдынан ушундай жала жабуу аракеттери пайда болгон. Айтымында арызданып жүргөн адамдарды такыр эле тааныбайт. Tanımıyorum bunlardı, biliyorsun ya. Ben bunlarla söyleşken anlaşmam. Anam ben onda işlerde biliyorum anam. Problemi çıkarmak için anam bunu sayılı oldu da. Кыргызстанда жер участогун берүүгө мораторий киргизилген. Ага карабай муктаждык көбөйгөндө айрым жерлерден участок берилип калчу. Муну айыл өкмөт башчысы тастыктады. Бирок айылдагы бардык жарандар жерди акысыз, эч кандай ортомчусу жок алып келишкендигин билдирди. Жогоруда алдандык деген жарандар дагы жер сурап кайрылышкан. Алар кезекте турушат. Айыл өкмөтүндө тамарка ар бир 18 толгон жаранга мыйзам чегинде бекер берилет. Анда эч кандай акчага берилип атат дегендер ал мыйзамсыз. Тепе Коргон айыл аймагында жалпы 25 миң калк жашаса, алардын 2 миңден ашыгы жер участогун алууга кезеке тургандар. Айыл өкмөт башчысы алысыраак жайгашкан Кеңсай массивинен жер бөлдүрүп бере аларын, бирок ага жарандар өздөрү макул болбой жатышканын кошумчалады.
Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Араван району. Оштогу номер 1-чи шаардык стоматологиялык поликлиникасынын жетекчиси кызматкерлерден акча алгандыкка айыпталууда. Тиш дарылоо бөлүмүнүн филиалын ачып иштөөсүнө уруксат кагазын алып берем деп 2000 доллардан акча алган. Көп убакыт өтпөй филиал текшерүүлөрдөн улам жабылган. Эми мурдагы кызматкерлер жетекчиден берген акчанын кайтарып берүүсүн талап кылышууда. Оштогу номер 1-чи шаардык стоматологиялык ооруканасынын эки кызматкери мындан 1,5 жыл мурда жумушка орношкон. Ал жерде өздөрү демилге көтөрүп аталган дарылоо мекемесинен филиалын ачууну ишке ашырышкан. Анда медициналык жабдыктарды алуу үчүн жетекчисине бирөөсү 2000 доллар, ал эми экинчиси 70 000 сом бергендигин билдирет. Арзак атам менен сүйлөшүп, азыр мага акча керек болуп калды. Акча берип тургула, балаңызды ишке алып кирем деди. Канча деди? Азыр 1000 доллар берип тургула, анан приказ чыккандан кийин дагы 1000 доллар белесиңер деди. Биз андай эме жок эле деп 1000 доллар берип тургула деди. Майлы деп анан 1000 доллар эме калып турду. Бергенден кийин приказ чыккандан кийин дагы 1000 доллар эме калды. Анан атам алып барып кызына тапшырды. Биргеликте ачкан тиш дарылоо бөлүмү аз убакыттан соң жабылып калган. Эми каражат бергендер аны кайтарууну талап кылып жатышат. Средний образованный врач экенсиң дейт. Анан биз уже иштеп 3-чү жыл иштедик дедим. Иштештен алдын ишке киргенде дипломду көрбөдүңүзбү десем мен билбей калдым. Ош шаардык стоматологиялык мекемесинин жетекчиси Талантбек Төрөканов анын дарегине айтылган дооно четке какты. Анткени жеке дарылоо бөлүмү ачууга балдардын тажрыйбасы жооп бербейт. Ал эми буга чейинки иштеген жери балдар бакчасындагы балдарга жеңил түрдө дарылоо ишин жүргүзүүгө гана уруксат берилген. Ал мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын жана мектеп директорлорунун өтүнүчү менен гана ишке ашкан. Ошол жерде иштеткенбиз силерди. Эми бул жака келип иштегиле десек, ошол күнү бирөөсү келип, ошол күнү эле түшүндүргөн, заведующийлер бар түшүндүрүп, мага кирген арыздарын таштап кеткен. Экинчиси болсо бир жумадай жүрдү. Бир жумадан жүрүп келип туруп, атасы менен келди. Мен приказды көрсөттүм, буйрукту. Мына поликлиника мына жерге келип, ордун көрсөткөн, иш графиги түзүлгөн. Балаңыз эмне келбей атат жумушка? Ал жак бүттү, контракт бүткөн деп түшүндүрсөк, баласы атасына айтып, мен иштебеймин, бул жакта, мен бул жака, ал жакка ачып берсин деп. Анан мен айттым, бул ачылбайт ал жак. Ал жабылат, ал мыйзамга эме туру келбей калат. Аталган факты боюнча арыз шаардык милицияга келип түшкөн. Деген менен балдар каражат бергендигин айтканы менен ага эч кандай далилде табылбай турушат. Ошол буларды кызматка алган адамдардын дагы тегерегиндеги адамдардын дагы суракка чакырып алар сурап жатабыз. Ошол дарылоо мекемесинин жетекчиси бүгүнкү күндө эч кандай акча албагандыгын жана бул куру доомат экендигин айтып жатат. Чындыгында арадан бир топ убакыт өтүп кеткен, буну далилдөө үчүн дагы бир топ иликтөө иштери тергөөчүлөрдүн аракеттери талап кылынат. Бүгүнкү күндө бул багытта иш жүрүп жатат. Жетекчиге доо койгон тараптардын арызы боюнча тергөө иштери алдамчылык беренеси менен жүрүп жатат. Ал эми шаардык стоматологиялык ооруканасынын жетекчиси балдар аталган маселе боюнча бир да ирет кайрылбагандыгын, жумуштан өз арызы менен кеткендигин документ түрүндө далил келтирди. Ал эми мурдагы кызматкерлердин мындай жалган доосу мыйзамсыз аракет ишке ашпай калгандагы амал катары сыпаттады. Эми тараптардын ишине укуктук гана баа берилет. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Чечме чырына 19 күн болду, бирок анда жабыркаган жарандардын чыгымы эсептелип чыга элек. Ал тургай жергиликтүү бийлик тараптан бирөө басып келип тургундардын абалын сураган эмес. Мындай даттануусун айткан жарандар чек ара чыры чыкканда гана көз көрүнө пайда болуп калган бийлик өкүлдөрүнө нааразы болушууда. Жогору жактан эч кандай жардам келишип, кабар алып көргөн жок. Башка күчтөр буларды козгогон деген ой кетип атат биздечи эми. Мана жабылануучуларды, жабыр тарткандарды толук төлөп жардам кылышыны мен суранат элем. Элмирза Манасулу Чечме чырында бир мал сарайы, атасынан мурас калган үйү өрттөнүп кеткен. Көз ачып жумганча күлгө айланган. Учурда бул үй бүлөгө эл тарабынан көмөк көрсөтүлгөнү менен бийлик тараптан эч ким жардам берген эмес. Жогору жактан эч кандай жардам келишип, кабар алып көргөн жок. Чырдан ушул үй бүлөбүз, бала чака
korkup kaldı. Hazır psikolojik baldar jabırkadı. Kelip hiç kim xabar albayt at, körbeyt at. Mal saray, bütürgen özge bılt. 2 yıl oldu içinde 600'den aşık, 700'ge yakın çöp, 3-4 yıllık çöp küydü. Gerekli buyumlarımız yaşa bolbay turgan avalga geldi. Çeçme aylının turgundarı ölkö başçıdan çegara maselesin çeçip berüüsün, çırdan ulam jabır tartkan jarandardın çıgımdarın tölöp berüüsün ötünşöt. Çegaraga baylanışkan çırda turak uylor gana emes, turgundardın afta unaları dagı jaraksız bolgon. Dualı kalın jakşı üyüldü. Ona Özbekistan tarafı şöyle baskınçılık yolu benim ana taraftan gelip bir de elden yoktuğundan faydalanışıp şu yolu çekerek yakınca kaçkandıktan birinci suya ört koyuşkan. Bizim suranarı şu elden kopsuzluğun bana cabırlanıcılardı, cabır tatkandardı toluk tölüp yardım kılışını men suranat edelim. Буга чейин чечме булагын эки өлкөнүн жарандары ортодо ынтымак менен пайдаланып келишкенин айтышат. Суунун 80% Өзбекстанга агат. Айыл тургундары бул булак Өзбекстанга өтүп кетүүсүнөн кооптонушууда. Аталган булактын суусун 250 кожолук ичүүчүсү жана сууга суу катары пайдаланып келүүдө. Эми булардын кылып аткан эмеси бизге нападениендей кол салды да көз көрүнө элечи. Анан биздин келген таяр болгон тамагыбызга пут салып бериштилер. Bilmem, bilmem ne kanday oyda kılıçtı bunlar. Bunların oyu başka cakta buluşu mümkün degenden oy ketu da bizde çe. Biz bunlarının bu uşu mezgüleceğim bir gün çır çağırganı mesbiz. Bakışkanı mesbiz, sıntımakları sülüyoruz bir gün biz. Anam bunların ne emezmez bu başka caktan bir başka kuşlar bulardı kozgogon degen oy ketu da bizde çe mi? Buğa çeyin cergülüktü bilik atayın komisyat düzgündükün kavarladı. Бирок учурга чейин канча чыгым тарткандыгы жөнүндө бир жыйынтыкка келишелик. Зыян учураган мүлктөрү боюнча ал боюнча да комиссия түзүлүп, бүгүнкү күндө биз тиешелүү кызматтарга тапшырмаларды койдук. Мына буйурса жакынкы күндөрү комиссиянын корутундусу чыкканда бул келтирилген зыяндарды өз калыбына келтирүү боюнча бардык амалдар көрүлөт. 31 майда Түштөө Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагынын Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын жашоочуларынын ортосунда чыр чыгып, бири-бирине таш ыргытышкан. Жаңжал аймактагы Чечме булагын талашуудан чыкканы маалымдалган. Анда 4 кыргызстандык ооруканага түшкөн, 11 киши түрдүү жараат алышкан. Ажамал Мырзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен облусу. Ош улуттук драма театрында элге онлайн спектакль тартууланды. Улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата жазуучу Бексултан Жакиевтин күттүргөн жазда келер чыгармасы тандалып алынган. Анткени бул өтө таасирдүү чыгармалардын катарын толуктайт. Спектаклдин негизги өзөгү согуштагы апааттуу учур. Мында жаш бир үй-бүлө мисал катары көрсөтүлүп, дүйнөдөгү орду толгус жоготуулар чагылдырылат. Спектаклге кеминде 6 адам катышкан. Мындагы башкы каарман Зейнептин образын актриса Кайыргүл Жуманова ачып берген. Кырдаалга жараша театр чеберлери да көрөрмандарга онлайн спектакль тартуулоого аргасыз болуп, театр сүйүүчүлөрү менен аралыктан байланышуу режимин ишке ашырышууда. Жалал-Абад шаарында Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына карата Баатырлар аллеясы ачылды. Ага Жалал-Абад шаарынын вице-мэри Руслан Алтымышев, Россия Федерациясынын Ош шаарындагы консулу, Жалал-Абад шаардык ички иштер бөлүмү, каладагы славян диаспорасынын өкүлдөрү катышты. Аземдин ачылышында катышуучулар тарабынан Жалал-Абад шаарынын кандуу апаатка катышкан 7 согуш ардагеринин эстеликтери ачылып, гүл коюлду. Тургузулган темир тактайларга согуштун каармандарынын сүрөттөрү түшүрүлүп, ысымдары чегерилип, алардын эрдиктери жөнүндө маалыматтар кыргыз жана орус тилдеринде баяндалган. Мындагылардын тынч жашоого алып келген согуштун каармандарынын эрдиги эч качан унутулбастыгын айтышып, бул аракеттердин баары алар жөнүндө келечек урпактарга жеткирүү болуп саналарын кошумчалашты.
Jalba şaharının meriyasının koldosu menen jana Славян диаспорасынын демилгеси менен бүгүнкү күндө Jalba шаарыбыздагы 7 уул атын эки сонгучтун катышуучулары ошондой эле баатырларын атын төөлүккө кайрылтыруу максатында биз мына Jalba шаарыбызда ушу 7 баатырыбыздын табличкаларын десек болот билип булардын атын төөлүккө калтыруу боюнча ачуу аземин өткөрүп жатабыз. Биринчи кезекте бул 7 жараныбыздын Jalba шаарыбызда төрөлгөндөр, Jalba шаарыбыздын тургундары болгон жана ошондой эле бул 7 жараныбыз бул СССР мамлекетинин баатырлары болгон. 7-чи каналдын кабарчылары даярдаган маалыматтар мына ушулар болду. Эгер сиз мыйзамсыз көрүнүш укук бузуулардын күбөсү болсоңуз, төмөнкү WhatsApp номерлерге биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер берүүсү сиздердин кызматыңыздарда. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаалдын эрежесин сактап, үйдө болуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Кызматта мен Нурдөлөт Таштанбек уулу болдум. Саламатта калыңыздар.